Так, достор, мынакей, бул экинчи видео. Мынакей, инвест жөнүндө айтып беремин сиздерге. Инвест кылып, кантип акча тапса болот. Мынакей, мен 100 рубль салдым. 100 рубль салып, 80 рубль чыгардым. Баланста почти 30 рубль, дагы да 10 рубль түшөт. Бул депозит деп турат, азыр бүтө элек дагы деле. Ошон үчүн баланстар түшүп жатат. Эми, достор, ушуну кандай иштейт, азыр мен сиздерге көрсөтүп берем. Кантип акча салып, кандай инвест кылат бул сайт. Сайтка кириш үчүн мен Телеграм каналыма киребиз дагы, «Сайтка кириңиз» дегенди басабыз. Бул сайтты деле монтип копировать этсеңиздер болот, анан аны ушинтип кое аласыздар. Себеби бул жактан биз главный экранга чыгарып алсак болот. Мынакей, «Добавить главный экран» депчи. Сиздер киргенден кийин, мынакей, бул жактан баарын окуп чыксаңыздар болот. Мынакей, ваш депозит, мисалы, 1800 рубль салдыңыздар дейлик, сутканын ичинде 2700 рубль алып келип берет. Көрдүңүздөрбү? Ушундай инвест сайт. Киргенде биз «Регистрация» дегенди басабыз дагы, логин жазабыз. Өзүңүздөр логин ойлоп тапсаңыздар болот атыңыздарды. Анан Gmail аккаунт, паролуңуздарды эки жолу жазасыздар. Жазгандан кийин сиздер «Вход» дегенге кирип, ошол логин, паролуңуздарды кайра жазасыздар. Мен азыр өзүмдүн логин, паролумду жазып кирдим. Мынакей, киргенде эле ушундай сразу өзүңүздөрдүн личный кабинет чыгат. Мынакей, менин балансымда 29 рубль. Азыр ушуну чыгарып көрсөтүп беремин. Биринчи эле кантип депозит кылат? Биз мына жакта басабыз, «Депозиты» деген жерге киребиз, «План» дегенди тандайбыз. Пландар, бул жерде 10 план бар, бизге керектүү үч планга чейин эле болот. Мынакей, биринчи план 139% алып келип берет. 100 рубльдан өйдө саласыздар, 55 сааттын ичинде почти 139% алып келип берет. Экинчи план 143%, мындан көбүрөөк. Көрдүңүздөрбү? Бунун минимальныйы 450 рубль. Мынакей, ушинтип эле салсаңыздар болот. Менин сунушум сиздерге биринчи план, 100 рубль. Мынакей, 100 рубль салсаңыздар, через 55 сааттан кийин сиздерге 140 рубль алып келип берет. Көрдүңүздөрбү? Мына, мынакей, 100 рубль салып койгом. Актив дагы бир иштеп жатат, уже аз калды, бүгүн бүтөт уже бир канча сааттан кийин. Саат 4төрдө бүтүп калат экен. 1-2 күн мурун 4төрдө салып койгондо, достор, балансымда ушинтип акчалар түшүп турат. Эми акча чыгаруу жагын көрсөтүп берейин. Акча чыгарыш үчүн биз «Настройки» деген жака кирип, «Банковский карта», Payeer, мен Payeer колдоном, Payeer деп жазсаңыздар болот. Анан биткоин, трон, тезер, USDT, ушуларды колдонсоңуздар болот. Пополнение кылганда дагы дал эле ушундай. Пополнениени кандай кылып атасыз, көрсөтүп берейин. Мисалы, сиздер 100 рубль салам деп атасыздар, Виза карта, 100 рубль салам деп жатасыздар, Виза карта же Payeer, ушуларды тандайсыздар. Тезер, мисалы, көбүнчө азыр тезерди тандаса керек. USDT чи бул жака 100 рубль деп жазабыз, «Далее» басабыз. Мынакей, ушул адреске саласыздар. Мисалы, копировать этип туруп, Бинанстан болобу, Байбиттен болобу, барыңыздар, ушул жерден эле которосуздар. Канча сумма салсаңыздар, ошончолук көбүрөөк алып келип берет. Анан дал өзүндөй кылып сумма саласыздар. Мындай копировать этип туруп, ушуга кетиресиздер дагы, анан өзүңүздөрдүн эмейлди жазып, «Сейвти» басып коесуздар. Все, болду. Бассаңыздар, автоматически келип түшүп калат биякачы. Мисалы, 500 рубль салам десеңиздер, экинчи планды тандайсыздар. Экинчи план 450 рубль, минимальный 143%. Через 20 сааттан 55 саатка чейин 715 рубль алып келип берет экен. Көрдүңүздөрбү? Ушинтип эле инвест кылып акча тапсаңыздар болот. Мунун эң эмесин айта кетейин, бул жакта риск бар, рисковать этип иштейбиз. Ошон үчүн мен силерге аз эле суммадагыны айтып жатам. Эми акчаны вывод кылалы, достор. Эң кызыктуу жер ушул жерде. Кайра басам, 30 рубль, андан акча сразу келип түшөт. Мен 80 рубль чыгаргам. «Далее» бастык. «Выплата успешно подтверждена, баланс кошелегиңизди текшериңиз» дейт. Азыр текшеребиз. Мынакей, достор, мен Payeerге кирдим. Мынакей, 30 рубль түштү. Мынакей, сразу эле көрдүңүздөрбү? 80 рубль да чыгаргам, мунду да түшкөн. Ошол, достор, акчасы төлөйт. Иштейм дегендер мага сөзсүз Телеграм каналыма жазып коюңуздар, достор. Ошол жактан сиздерге баарын түшүндүрүп, акча салганды дагы көрсөтүп, жардам берем. Мынакей, уже выплата 110 рубль болуп калды. Көрдүңүздөрбү? Дагы 30 рубль түшөт буюрса. Ошондон кийин 140 рубль болуп, үстүнө дагы 40 рубль бекер кылып акча тапкан болом. Мына, инвест деген ушундай эле, достор. Ушул Телеграм каналыма пост чыгарып койдум ушул жактан. Мынакей, ушул жакты басып туруп эле мага личныйга жазып койсоңуздар, жардам берем. Баарыңыздарга ийгилик, достор, сак саламатта тургула.